Туугандар, амансыздарбы? Инстаграм катталуучулар, көрүүчүлөр, колдонуучулар демекчи, мени ушул баракчама катталып коюңуздар. Буюрса, ушул жактан короткий роликтерди, маалыматтарды чыгарып тура бермекчибиз. Москвадан, Люблино метросунан 68 километр бериде, Москванын четинде арзан чектер продажага чыгып калды. Ушул жерден төрт чек 6,5 сотуктан туура келип калат экен. Байланышыңыздар. Баасы 600 миңден. Кыргызстандан унаалар болсо, алмаштыруу жолдору бар, скважина чыгарып алса болот. 60-70 миңге деп айтты. Свет келген, жакынкы жылдары газ келет деген сөздөр бар. Трасса асфальтка чейин 3 километр экен да, 3 километр ошол таштак жолдо келдик. Каналыма катталыңыздар, кызыктуу роликтерди чыгарып тура бермекчибиз. Чалып байланыш үчүн төмөндө номурларды калтырып койгонбуз. Кыргыздар көп жайгашкан жер экен. Мындай айтканда, бир 10-15тей биздин мекендештер чек алыптыр. Мына үй өзүбүздүн кыргыздаркы, жанында мына тосулган жер дагы кыргыздаркы, о машинанын нарагында турган үй дагы кыргыздаркы, кыскасын айтканда, мына жер дагы кыргыздаркы. Могу наргы бир үч төрт чек өзүбүздүн тажик туугандардын чектери бар экен. Үйлөр салынып атыптыр. Жерлери дагы таза, ушундай кайракы жер экен, мындай суу чыккан жанагы балчык жерлер эмес. Полный маалыматты өзүнөн аласыздар, туугандар. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум.